Апамдын сөзү бар: «Мен сага ишенем, кызым, — дейт, — сенин колуңдан баары келет», — дейт. Ошол. Кызматка кетип атканда үй бүлөм, бир туугандарым, туугандарым, тааныш досторум «Барып кел, сага ишенебиз» деп, мага ишенерин, мен күтүп сагынарын, үй бүлөм, бир туугандарым, ошолор жүрөгүмдө калган, ар дайым эсимде. Жакшы сөздөрдү айткан менин подружкаларым бар, ошолордон жакшы сөздөрдү мен көп угам. Мисалыга алсак, мен кайгырып турган убакта «Сенин колуңдан баардыгы келет, досум, сен ойлонбо, кандай жардам болсо дагы мен сага жардам берем, мен сенин жаныңдамын» деген сөздөрү мага эң чоң мотивация болот. Мен ошол сөздөрдү уккандан кийин эле настроением кичине көтөрүлөт дегендей. Ийгиликке жеткенимде ата энем мага «Сен мыктысың, кызым, ушундай ийгиликке жеткениңе ыраазымын» деп айтышат. Ата энем тарабынан айтылган. 11-классты бүтүп, ОРТ тапшырып, уже результаттар чыкканда, кесип тандаш убагында айтылган. Ата энемден кеңеш сурап барганда «Өзүң кызыккан, өзүң каалаган нерсеге тапшыра бер» деген. Ошол учурда ата энем мага ишенет экен деп, жүрөккө жылуу кабыл алгам да.